Эфирдеги берүүлөрүбүздү күн май менен улантабыз, аны мен Каныкей Бозгонов алып барам. Саламатсыздарбы? Өткөн жумада Бишкекте Майнекс Борбор Азия аттуу тоген геологиялык форумы өттү. Аталган иш-чара быйыл 10-чу ирет уюштурулду. Бүгүнкү берүүбүздө мына ушул форумда талкууланган маселелер жана жыйынтыктары жөнүндө сөз кылалы деп атабыз. Ал үчүн биздин студиябызга жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрдин орун басары Медер Машиев келди. Саламатсызбы, студиябызга кош келдиңиз. Ыраазычылык билдиребиз алгач убакыт бөлгөндүгүңүз үчүн. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин бул берүүбүздү ЛТРдин YouTube жана Facebook баракчаларынан дагы түз көрсөңүз болот. Медер мырза, адегенде ушул Майнекс форуму баягы жыл сайын Борбор Азия өлкөлөрүнүн биринде өткөрүлүп келет эмеспи? Быйыл мына Кыргызстанда өткөрүлдү. Адегенде ушул форум кандай өттү, багыты кандай эле, негизи эле бул Кыргызстан быйыл кандай өзгөчөлүк менен өткөрдү, ошол тууралуу кененирээк айтып берсеңиз. Рахмат Каныкей. Жалпысынан маалымат бере кетейин, бул форумдун өткөзүү Кыргызстанда өткөзүү демилгеси бул үстүбүздөгү жылдын ноябрь айында ушул Майнекс Евразия деген форуму Лондондо өткөзүлгөн. Ошол форумга биздин мамлекеттен чоң делегация, биздин министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Сөнбекович жетектеген чоң делегация барып катышып келген. Ошол жерден демилгеленип, Майнекс Борбор Азия форумуну Бишкекте өткөзүү боюнча келип бизге тапшырма берилген. Бир нече айдан бери муну өткөзүү даярдыктары болуп, буюрса өткөздүк. Бул Майнекс аянтчасы жөнүндө айтып кетсем, бул аянтчанын уюштуруучусу, учредители бул Лондондук Адвантикс деген компания. Биз аларга өнөктөш болуп ушул форумду өткөздүк. Бул форум өзүн максатына жетти деп эсептейбиз. Себеби бул масштабтагы чоң форум уюштурулду. Буга белгилей кетсек, 23 мамлекеттен 140'tan aşık uyumdar jana kampanyalardın katışısı menen öttü. Jalpı katodun ötkön delegattar 270'ten aşık boldu. Andan sırtkarı ушул жерге катышуучу болуп дагы 100'den aşık adam катталды. Алардын ичинен айтып кетишим керек, алардын ичинде дүйнөлүк масштабтагы чоң-чоң компаниялар, ушул токен тармагындагы, андан сырткары эл аралык каржы институттары, булар Евразиялык өнүктүрүү банкынан баштап дүйнөлүк банктын астындагы бир топ корпорациялардын катышуусунда, андан сырткары элчиликтер, биздин Кыргызстандагы элчиликтердин абдан активдүү катышуусу менен болду. Алар дагы өздөрүнүн салымын кошту. Алар өздөрүнүн мамлекетиндеги компанияларды дагы чакырып ушул форумга үндөп жардам беришти. Жалпысынан форумдун 2 күн өткөзүлдү. Бул биринчи күнүндө бир топ биздин деги эле дүйнөдөгү ушул токен өнөр жай тармагындагы көйгөйлөр жөнүндө ар тараптуу талкуулар болду. Бул биринчиси ушул токен өнөр жайынын келечеги жөнүндө жана стратегиялык өнүгүү жөнүндө чоң сессия болуп өттү. Ага ар тараптан башка мамлекеттин дагы мамлекеттик органдарынын жана компаниялардын катышуусунда өттү. Андан сырткары климат, жашыл энергетика жана экология боюнча дагы бир өзгөчө бир сессия өткөздүк. Ал эртеси күнү, экинчи күнүндө анан компаниялар менен чогуу болгон алардын презентация сунуштары көрсөтүлгөн сессиялар өттү. Форумдун жүрүшүндө ондогон келишимдерге, меморандумдарга кол коюлду. Сиздердин кабарыңыздар бар. Алардын ичинде маанилүүлөрү болуп бул Кумтөр жана Кыргыз Алтын биздин флагман болгон эки компаниябыз бир топ келишим меморандумдарга коюшту. Алардын бирөөсү, негизгилердин бири Кумтөр менен финляндиялык Метса деген компаниянын ортосунда болгон келишим. Аны белгилей кетишим керек, алар
алар менен ар тараптуу кызматташууга кол коюшуп келди. Буга чейин дагы ал компания менен иш жүргүзүп келген, алар мындай сыноодон өткөн компаниялар да. Алар менен биздин Кумтөрдө калдык сактоочу жай дагы алтынды казуу жана техникалык аудит жасоо жана дагы башка консультативдик багытта ошол келишимдердин алкагында иш жүргүзүшөт. Мындан сырткары мамлекеттик орган катары суу ресурстары жана айыл чарба министрлиги менен бир компаниянын ортосунда келишим болду жана биздин министрлик менен дагы британиялык бир компания менен меморандум түзүлдү. Бул меморандумдардын алкагында жакшы мындай келишимдер, кийинки кызматташуулар жөнүндө бул биринчи кадамдар. Биз кийинки кызматташуулардын бүгүнкү күндөгү курамын аныктаган келишимдерге кол койдук. Мен мына жогоруда айтпадыкпы, буга чейин Борбор Азиянын башка өлкөлөрүндө өткөрүлүп келген бул форум, ошол форумдарда Кыргызстанга кандай бир мындай жемиши кандай болгон? Буга чейин ушундай ийгиликтер болгонбу? Же Кыргызстанда өткөн үчүн биз үчүн мындай артыкчылыктуу болдубу дегеним? Бизден дагы бул Майнекстин ушул аянтчасында катышуулар анча мынча болуп келген. Мен жана жогоруда айткандай үстүдө жылдын ноябрь айында чоң делегация катышты. Анан Майнекс Астана деген форум өттү апрель айында. Ага мен да барып Кыргызстан жөнүндө бир презентация жасап, Кыргызстандагы тоо-кен тармагынын бүгүнкү күндөгү акыбалы жөнүндө презентация жасап келгем. Бул Борбор Азия деген Майнекс форуму бул жыл сайын ар мамлекеттерде көбүнчөсү эле бул Казакстанда өткөзүп келген. Кыргызстанда 2018 жылы өткөзүлгөн, анда мамлекеттик органдар тарабынан жөнөкөй гана өнөктөштүк болуп, ал кездеги форумдун курамы, делегаттары мынчалык болгон эмес. Масштабтуу болуп турду деп айтылат. Бүгүнкү форумдун масштабы бүгүн биз үчүн көптөгөн жаңы жолдорду, жаңы кызматташууларга жол ачып отурат. Өзгөчө жагын белгилей кетсем, бул форумга биз компанияларды, көп компанияларды чакырдык. Ошол 23 мамлекеттин арасында көпчүлүгү Европадан, бизге эң эме болгону бул Британиядан 37 адам делегация келди, 6-7 компания. Андан сырткары Швециядан бир группа делегация келди, 4-5 компания менен. Финляндиядан, Чехиядан дагы бир топ мамлекеттерден келди. Кытайдан келди. Мисалы Түндүк Америкадан Торонто фондуй биржасынын бир жетекчилиги келди. Алар дагы өздөрүнүн презентацияларын жасап, өздөрүнүн сунуштарын берип кетишти. Алардын ошол компаниялардын ичинен тоокен тармагындагы иштеген негизги компаниялар булар кече келген коноктордун арасында белгилей кетишибиз керек, булар негизинен технологияларды жасаган компаниялар жана тоокен өнөр жай тармагына жабдыктарды жасаган компаниялар көп келди да. Булар биздин азыр тоокен тармагындагы бир эле Кумтөр Кыргыз Алтын эмес, жеке жактагы компаниялар менен дагы көптөгөн жолугушуулар болду. Алар менен дагы кызматташтыктар боюнча келишимдер түзүлүп жатат бүгүнкү күнгө чейин. Алар жеке менчиктеги тоокен ишканаларын жөнүндө айтып жатам. Алардын бүгүн жемиштүү жагыны алдыңкы жылдарда көрөбүз. Себеби биз дүйнөлүк аренадагы канчалык бүгүнкү күндө заманбап технологиялар менен кызматташсак, биздин жыйынтыктар дагы ошого жараша болот. Бул биринчиден экономикалык жагына, экинчиден бул экологиялык жагында дагы. Себеби бүгүнкү күндөгү акыркы технологиялар булар экологиялык жакка дагы абдан маанилүү маани беришет да. Ошон үчүн биз бүгүнкү күндө бул аянтка ушул дүйнөдөгү алдыңкы технологияларды сунуштаган компанияларды чакырып, ошолорду келтире алдык. Анан
Токен өнөр жайына жасаган жабдыктарды жасаган компаниялар. Алардын арасында FLS Schmidt деген компания бар, бул дүйнөлүк бренд компания. Жогоруда айткан Metsä компаниясы финляндиялык. FLS Schmidt деген ал Даниянын компаниясы. Жана Токен тармагындагы консультативдик авторитеттүү компаниялар келди. Булар SRK Consulting деген британиялык компания жана Boston Consulting Group деген алдагы британиялык компания. Бул компаниялар дүйнөдөгү абдан мындай ишенимге арткан компаниялар. Алардын кызматташуу негизинен техникалык, экономикалык негиздемелерди жасаганда ошолордун кеңештери сөзсүз керек болот. А бизде Кыргызстанда ушул Токен тармагында ушул сиз айткан бүгүнкү заман талабына жооп берген технологиялар ошол эле жаратылышка зыян келтирбегендей мына климаттын өзгөрүүсү жөнүндө бул глобалдык маселе болуп эсептелет. Ошол жаңы технологияларды колдонуу бизде канчалык деңгээлде? Анан форумда ошол сиздер чакырган компаниялардын кызыгуусу кандай болду биздин Токен тармагына? Кызыгуусу жакшы болду деп аны бир натыйжа боюнча айтсам болот. Жанагы жогоруда айткан компаниялардын бир нечелери бүгүнкү күндө борбордук Азияда өкүлчүлүктөрү ачылган. Алардын көпчүлүгүнүн өкүлчүлүктөрү Казакстанда. Казакстан эми Токен тармагында абдан бай мамлекет болгон үчүн өкүлчүлүктөр ошо окшогон крупный ири компаниялардын өкүлчүлүктөрү борбордук Азияны менен кызматташуу үчүн Казакстанда ачылган. Биз кечээги келген ушу компаниялардын бир 2-3 компания менен сүйлөшүп шерттештик. Алар өкүлчүлүктөрүнү Кыргызстанга ачууга макулдугун беришти. Алардын бир нечелери менен Казакстанда ачылган өкүлчүлүктөр менен бүгүнкү күндө бир топ жылдардан бери биздин Токен тармагындагы ишканалар иштешип жүрүшөт. Мисал катары айтып кетсем, жогоруда айткан Metsä компаниясынын чыгарган жабдыктары биздин 3-4 ири компаниябызда колдонулуп келет. Мисал үчүн Кумтөр. Кумтөрдө ошол Metsä компаниясынын негизги бир жабдыктарынын бири болгон, мисалы дробилка деп коет, майдалоочу жабдыктар. Ошолору 10-15 жылдан бери колдонулуп келет. Жана башка биздеги Казминералс жана башка ошогон компаниялар дүйнөлүк заманбап жабдыктарды колдонуп келишет. Бүгүнкү күндө ошол жабдыктарды чыгарган компаниялардын дагы жетекчиликтери келип, дагы мындай пайдалуу келишимдерди түзүп, ошондой жабдыктарды бизге дагы койгонго жана ошолорду обслуживать эткенге дагы бүгүн кызыктар экенин көрсөтүп, бир топ ошондой меморандумдарга кол коюлду. Демек, келечекте биз ушул Токен тармагына жаңы технологияларды колдонууда мүмкүнчүлүктөр баягы алгачкы кадамдар десек болот экен. Сөзсүз аларга бүгүн мурда мисалы үчүн ушул компаниялар менен мисалы ортомчулар аркылуу сүйлөшүп жүргөн болсо, бүгүн түз сүйлөшүүгө мүмкүнчүлүктөр пайда болду. Бул албетте өзүнүн жемишини кийинки жылдарда сөзсүз берет. Сиз айтпадыңызбы жана форумдун алкагында бул Токенчилер ошол эле инвесторлор ортосунда ушул Токен тармагындагы көйгөйлөр, анан бул жерде темасы дагы ошол келечекке болгон бир маселелер талкууланган окшойт форумдун алкагында. Көйгөйлөр дегенде бул ар бир мамлекетте өзүлөрүндөгү көйгөйлөрдү айтыштыбы же ушул Токен тармагындагы бир орток маселелер дагы көтөрүлдүбү? Эмне көйгөйлөр бар ушул тармакта? Көйгөйлөр мен жана белгилеп кеткендей келген компаниялардын арасында технологияларды жана жабдыктарды чыгаргандан сырткары болочок инвесторлор дагы бар. Алар дагы биздеги бүгүнкү күндө Токен тармагында болуп жаткан мындай бир саясий реформалар, бүгүн өлкө башчылыктары аркылуу жакшы
ашық айқын іштер жүргізілі баштағанына қызығу артқан инвесторлар да келішті. Негізінден біздің токен тармағы дүниелік масштабта саяси жағынан, жана артуды фискалдық жағынан бір орто да тұрады деп айтсақ болады. Біз Қазақстан менен Қырғызстан бірдей деңгейде тұрамыз да. Негізінен инвесторлардың қызығушылығы ошол тарапта. Біздің мемлекеттегі ошол токен тармағына болған артурды салықтар, жана шарттар, ушулар жөнінде көп талқылар болды. Біз дағы ушул тармақты бүгін укуктук ченемдик базасындағы бүгін реформалоонун үстінде бир топ жылдан бери иштеп келебиз. Бул деген стандарттарыбызды карап, эл аралык стандарттарга өтүү аракеттери байма-бай жүрүп келет. Бул деген өзүңүз билесиз, акыркы жылдарда жер казынасын пайдалануу мыйзамыны жер бул токен кодексин кабыл алуунун аракетинде жүрөбүз. Бул да болсо бул инвесторлорго болгон бир топ шарттардын жакшырышын үстүндөгү аракеттер да. А бүгүнкү күндө кандай ошол инвесторлорго түзүлгөн шарттар жагымдуу элеби? Бүгүнкү күндө салыштырмалуу биздин кошуналарга же дагы башка ушул региондорго салыштырмалуу биздин деңгээлибиз жакшы эле. Ал орто эле. Мисалы кандай артыкчылыктарыбыз бар? Мисалы үчүн Казакстан бизден бир топ алды да, алар ошол жер казынасы кодексин 3-4 жыл мурда кабыл алган. Бирок дагы эле аягына чыга элек, дагы бир топ иштерди кылып, дагы ошол кодексти бүгүн өзгөртүп, жакшылап, жакшыртуунун үстүндө иштеп жатышат. Биз дагы мына кабыл алуунун үстүндө иштеп атабыз, жакынкы убактарда биз да кабыл алабыз. Мисалы Өзбекстанда дагы кабыл алына элек. Биздеги бирок биз бүгүнкү күндөгү колдонуудагы жер казынасы жөнүндөгү мыйзамды бүгүнкү күндө тынбастан эле жакшыртуунун үстүндө иштеп келебиз. Аны өзгөртүп, өзүңүздөр билесиздер, быйыл эле 2-3 жолу ушул мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргиздик. Бул да ошол кээ бир инвестициялык климатты жакшыртуунун максатында да болгон аракеттер. Салык жана башка жагынан бул ыңгайлуу элеби шарттар? Салыктарды салыштырганда биз жанагы эле айткан ортодогу деңгээлдебиз. Кээ бир жерден бир аз бизде көбүрөөк болсо, кээ бир жерден салыктар кайра биздин кошуна же ушул региондорго караганда азыраак. Бирок негизинен бүгүнкү күндөгү инвестициялык климатты карап көрө турган болсок, бул токен тармагында бизде бир топ эле инвесторлор бар. Алар бүгүнкү күндө мындай абройлуу инвесторлор бар. Бул Казминералс. Өзүңүздөр билесиздер, Казакстандагы бул дагы мамлекеттик ири компаниялардын бири. Алар Казакстанда эле эмес, дүйнөнүн булуң бурчтарында ишмердүүн жүргүзүп келет. Андан сырткары Кытайдан ошол эле Зав Чарат деген кен чыккан жер бар, ал жерде британиялык инвесторубуз бар. Жана башка дүйнөдөгү бир топ эле абройлуу инвесторубуз бүгүн бар, алар менен иштеп келебиз. Дайыма ушул ошолор менен биргеликте иштеп, жана мен жогоруда айткан мыйзам талаасында ошолор менен талкуулап өзгөртүүлөр киргизип келебиз. Ошол эле учурда ошол сырттан келген инвесторлорго бизде ушул токен тармагында иштей аткан, иштей турган инвесторлорго кандай талаптар коюлат? Талаптардын негизги ушул мыйзамда көрсөтүлгөн талаптарды аткаруу бул экологиялык жана өнөр жай коопсуздугу жана кен байлыктарды коргоонун экспертизалык долбоорлору бар. Ошолорду сактоо талап кылынат. Алардын сактоо үчүн бизде атайын кызмат бар, билесиздер. Экологиялык техникалык көзөмөл кызматы бар. Ал дагы биздин жаратылыш ресурстары министрлигинин карамагында. Андан сырткары төлөмдөр, жыйымдар жана төлөмдөр. Аларды биздин тийиштүү ыйгарым укуктуу мамлекеттик органдар менен биз биргеликте чогуу ошолорду камсыз кылабыз. Бүгүнкү күндө ушул тармактагы жумуштар жакшы эле жүрүп жатат.
жанагындай төлөбөй калып же болбосо мындай грубый нарушение ошол экологиялык жана техникалык жактан укук бузуулар көп эле катталган жок, бирок көзөмөл дайыма болуп турат. Негизи ушул тоо кен тармагында биз ошол эле Борбор Азия өлкөлөрүнөн, андан сырткары башка мамлекеттерден үйрөнө турган эмнебиз бар, тажрыйба алмашуу болуп турабы, кайсы жагынан биз баягы артта калып атабыз же эмнени үйрөнсөк болот? Үйрөнө турган сөзсүз нерселерибиз көп. Булар негизинен бул технология жаатында. Биз кече жыйналган форумга негизги катышуучулар булар Европадан көп келишти. Өзүңүздөр билесиздер, Европа бүгүнкү күндө бул тармактагы абдан алдыңкы аймак болуп саналат. Алардын технологиялары бүгүн абдан заманбап жетишкен. Аларга биздин ушул убактарда алардын технологиялары менен таанышып, тажрыйба алмашуу бүгүнкү күндө абдан активдүү жүрүп жатат. Алардын технологияларынын өзгөчөлүгү эң приоритеттүү болуп экология болуп саналат. Тоокен өнөр жайды иштетүүдө булар биринчи орунга экологиялык коопсуздукту коет. Ошон үчүн биз бул аймак менен европалык компаниялар менен кызматташуубуздун максаттарыбыздын негизи болуп дагы ушул экологиялык коопсуздук жагы болуп саналат. Биз ал тажрыйбаларды тынбастан байма бай алып турушубуз керек. Ошол тажрыйбаларды, ошол ыкмаларды биз ушул тоо кен өнөр жай тармагына жайылтуунун үстүндө дайым иштеп турушубуз керек. Бирок бүгүнкү күндө баягы ушул тоо кен тармагында ошол эле сиз айткан жанагы жаңы технологияларды колдонуу менен бир жаратылышка, экологияга бир зыяны тийбей тургандай эле шарттар бүгүнкү күндө ошол деңгээлге эле жетип калды да, туурабы э, дүйнө жүзүндө тоо кен тармагы? Ооба, бүгүнкү күндө бул тармактагы эң алдыңкы технологияларда бул экологиянын коопсуздугу абдан чоң мааниге коюлуп, ошол шарттар бүгүн аткарылып, ошол өнөр жай иштеп жатат да. Бул ушул Европада, биздин Азияда дагы андай ыкмалар, технологиялар бар. Бүгүнкү эле биздин кошуналар ушул Кытайларда дагы бул тармак абдан өнүктүү. Белгилей кетсек, бул баягы сейрек кездешүүчү элементтерди казып алуу Кытай дүйнөдө биринчи местада турат. Бул технологияларды бүгүнкү күндө эң алдыңкы өздөштүргөн болуп бул Кытай болуп саналат. Биз Европа менен бир багытты кызматташсак, Кытай менен дагы ушул багытта кызматташып келебиз. Мына эртеге министрлер кабинетинин төрагасы жетектеген дагы бир делегация Кытайга ушул титаномагнетит жана сейрек кездешүүчү элементтерди казып алган бир чоң форумга жана ошону чыгарган бир заводко иш сапар менен баратат. Биз албетте алардын технологияларын, алардын ыкмаларын биз тажрыйба катары алып, биз өздөштүрүшүбүз керек. Мен айтайын дегеним, баягы ген казат экен десе эле бүгүнкү күндө баягы коомчулукта чочулоо бар эмеспи, экологияга зыян тиет деген. Демек бүгүнкү күндө андай бир чочулоого бир негиз жок деп да айтсак болот экен да, демек баягы жаңы технологияларды колдонула турган болсо. Форумда эми буга чейин эле айтылып жүргөн, бизде негизи ушул баалуу металлдардын баардык түрү бар экендиги, ошол эле учурда көптөгөн кендердин кору бар экендиги айтылып жүрөт. Негизи эле ушул тоо кен тармагынын потенциалы кандай бизде Кыргызстанда? Тоо кен тармагы биздин мамлекет тоолуу мамлекет. Билесиз, биздин мамлекеттин 95% аймагы бул тоолуу. Тоолуу аймактарда сөзсүз түрдө пайдалуу элементтер абдан көп. Бул биздин аймагыбыз негизинен Советтер Союзунда геологиялык чалгындоо иштери жүргүзүлгөн. Негизинен 80%га жакын биздин аймагыбыздын баары извлечение болгон да, геологиялык чалгындоолор болгон. Анан алардын бүгүнкү күндө биз иштетип жаткан кен чыккан жерлердин көпчүлүгү Советтер Союзунун кезинде ачылып,
чалгындоо иши жүргүзүлүп, мамлекеттик балансына алынган. Биз акыркы жылдарда бул чалгындоо иштери солгундап калган, бирок азыркы кездерде биз ушул багытка дагы көп көңүл буруп, чалгындоонун аракеттериндебиз. Бүгүнкү күндөгү бүгүн замандын талабы болгон сейрек кездешүүчү элементтер дагы бизде көп. Алар союз кезинде алардын өнөр жайлык маанилүүлүгү болгон эмес, себеби алардын баасы арзан болгон. Ошондуктан бул кен чыккан жерлерде буну руда проявление деп коебуз да. Бул рудалык көрүнүш деп коет. Рудалык көрүнүш экени аныкталган, бирок чалгындоо болгон эмес. Бүгүнкү күндө андай кен байлык чыккан жерлерибиз көп. Бул сейрек кездешүүчү элементтерге да, аларды чалгындашыбыз керек. Аларды чалгындап, биздин минералдык чийки зат базабызды биз дайым өстүрүп келишибиз керек. Себеби биз жыл сайын казып, биздин пайдалуу кендерибиз азайып барат, биз ошонун толуктоонун үстүндө иштешибиз керек. Сиз айткандай, Менделеев таблицасынын элементтеринин көпчүлүгү бизде бар. Бизде буюрса дагы алдыңкы жылдарга, азыр мен жогоруда айткандай, сейрек кездешүүчү элементтер жана критикалык минералдарды чалгындоо, аларды мамлекеттик запаска алуу иштери өнүктүрүшүбүз керек. Биз ошонун үстүндө иштеп жатабыз. Инвесторлорду кызыктырабы ушул нерсе? Сөзсүз түрдө бүгүнкү күндөгү бул эң критикалык минералдар болуп саналат. Алар бүгүнкү күндө чалгындоого инвесторлор көп кызыкпайт. Алар казууга кызыгат. Биз чалгындоону өзүбүз жүргүзүшүбүз керек. Бизде азыр бир нече чалгындоо бүткөн жерлерибиз бар, кен чыккан жерлерибиз бар. Алар аз. Алар бүгүнкү күндө 3-4 эле жерлерибиз бар да. Мисалы Кутусай, Кызыломпол окшогон жерлерибиз бар. Алар чалгындоо жүрүп, алардагы кен байлыктардын эсеби жүргүзүлүп, мамлекеттин балансына коюлган. Бирок булар аз. Дагы чалгындоо иштерди жүргүзүп, алардын кен байлыктарын эсебин алып, мамлекеттин балансына коюшубуз керек. Ошондо аларды инвесторлорго сунуштайбыз. Демек, потенциалыбыз жогору экен деп. Потенциалыбыз жакшы. Бизге бөлүнгөн убакыт соңуна келип калды. Медер мырза, дагы бир ирет ыраазычылык билдирем. Убакыт бөлгөндүгүңүз үчүн ишиңизге ийгилик каалайбыз. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен күн маекти жыйынтыктайбыз. Аны мен Каныкей Бозгунов алып бардым. Амандыкта көрүшөлү.